Урматтуу кыргызстандыктар, тилекке каршы ушул кыргыздын башына ушундай бир жамандык түшкөн учурда башыбыз биригип, эл жерге жакшылык бир кылалы деген ниет менен жана Баткендеги согушта эвакуацияланган элге жардамыбызды берели деген ниет менен сиздер жиберген баардык буюм тайым, акчалай каражаттар, медициналык препараттар, тамак аш, кийим кечек, төшөк, баардыгын чогултуп алып, могу Кыргыз драма театрынын алдында уюшкан Ош элдик жардам Ош аталышындагы штабтын алгачкы жүгүн жөнөтүүдөбүз. Жүктүн жоопкерчилигин алып, акысыз, машинасына өзү бензинин куюп, өзүм алып барып жеткизип берем деген мына Шумкар эке менен, кудай кааласа, ошол жердеки Ош элдик жардам штабынан эки жигит, төрт жигит биригип кошо барып, туура таза муктаждарга, эвакуацияланган элге жеткизип берели деген ниет менен жөнөп атабыз. Ошол себептен, урматтуу туугандар, бул жардамды токтотпоңуздар, дагы да келе бериңиздер, алып келип бул жерге балдарга тапшыра бериңиздер. Биздин атыбыздан дагы кийинки жүктөр артынан бара турган болууда. Ал жерде эвакуацияланган элдин саны 100 миңден ашат. Ошол себептен, урматтуу туугандар, мындайда кайдыгер карабаңыздар. Азыр биз бир батаны кылсак дагы, жолго чыксак. Шумкар ака, келиң, бата бериң. Амин. Заман тынч болсун, ошондо сак берсин, а. Амин. Баткен, биз сен менен! Атасы менен апасына, Нурбек, жигиттер, тартып алгачы, салам айтып коеюнчу. Жакшы. Сиздерге тынч каалайм. Биз ушул сиздерге жардам бергени келдик. Болсо болсо да жардам бергеничи. Мына, амин. Амин, Аллах пак аман эсен. Мына, достор, машинелер даяр, буюрса, жолго жөнөдүк. Отургула, отургула, кеттик. А. Жакшы иштеңиздер. Ийгилик, достор, аман эсен барып келели.